В общем, эртеден бери ушул заведенияда отурам, чай ичтим, тамак 5 сааттан. ичтим. 5 сааттан бери ушул жактамын. Элестеткиле, ким менен деп ойлойсуңар? Конечно, Нурайка Нур. Вот так. Калбай калдым. Короче, ушакташып бүттүк, бирок дальше эмне кылабыз деп ойлонуп атабыз. Ушул жакта эле окшойт. Биз Нурайка экөөбүз 2 күн көрүшпөй калсак, сагынышып калабыз, издеп бири бирибизди «Ты где, тирүүсүңбү?» деп, таарынып, «Жок болуп кеттиң, изменять этип атасыңбы?» деп. Вот. Достар, тренировканын баарын бітіріп, киімдердің барлығын жуып, шайып, реттеп, көрпе төсектің барлығын жинап, жазып, реттеп алдық дағы, сөйтіп шықтық. Қазір су алып алып, сонымен ары қарай ЦОНға барам. ЦОНға барып, бір документтерді дайындаймын и сонымен офисқа барам. Тағы да жіберілмеген заказдарды жіберемін, тағы да заказдарды қабылдаймын и потом тікелей эфирға кіремін. В общем, бүгін пландарым өзім білем, примерно жүйелеп алдым. Алла қаласа, сол планмен бүгін жұмыстарды бітіремін. Ал, құрметті достар, біз өзіміздің дәмханамызға келдік, қасыққа және де өзімнің сүйікті стейк жейін деп жатырмын и қасында обязательно осындай компоты бар. Ас болсын! Қасыққа келіңіздер, күтеміз. Мен осындамын, если что.